Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Мына бүгүн Кара Булактан Буркан акебиз келиптир. Атты сатышым керек болуп калды дейт, акчага зарыгып калдык дейт. Мына түбү Россиядан келген, азыр 3 жашта, бою 1,65 плюс. Биринчи келгенде биздин кырларда жүрө албайт эле дейт, азыр мына минип, такшалтып, отундарды ташыйт экен, ишти кылат экен, тарбиясы өтө жакшы келиптир. Поворотторун көрсөтүңчү, буроолорун караңыздар. 3 жаш. Мына катуу миндим дейт. Болду, ушундай токтоң. Аттын кабагы, достор, мойну, көкүрөк төшү, буту, колу таза болсо керек. Эми бул улак көрө элек да, бери чүдөң. Буту, колу таза. Болду, ушундай туруң. А мына тикенектерге, мына буту таза. Колу таза. Буркан ака, бул тарбиясы кандай болуп атат? Тарбиясы жакшы. Былтыр жакшы баса албайт эле кунанында, эми Россиядан келгенде эми ачык эле. А быйыл эми жазы менен тоодо жүрдү, малга минилди. Азыр жакшы, тарбиясы өзүнө келип калды. Адамдар деле, алган адамдар минип көрсө билет өзүн. Мына. Камчы колдоно бербейт. Чындыгында Азыр эми субагай узун жылкы экен. Мына. Бул породасы кандай деп келди, Буркан ака? Породасын ачыгы билбедик. Ушу Россиядан келди, Россиядан алдык эле да. Породасы белгисиз э. Могул жака жүрүңүзчү, мына тикенектерди аралап кетип атат. Немелер жакшы. Адрес Ноокенде, Кара Булакта болот, достор. Бул эми улак көрө элек да. Улак көрө элек, ушу 3 жаш. Муну эми акча керек болуп калып сатылып атат да. Болсо дагы бир эки жыл кармап. Жеши жакшы. Канча жем жеп атат азыр? Азыр 2 кило жеп атат ачыгы. 2 кило. Ооба, өзүндө эми ат бар. Бул Россиядан келген жылкылар колго жоош болот өзү негизинен. Бул дагы жоошпу? Жок, колго жоош. Жаш бала деле эмне берет. Анан ушу кыргыз аттан караганда көбүрөөк жейт экен. Жеши. Ооба, жеши жакшы. Бир пресс жөн эле жеп коет. Ошол жактан бир кой бересизби же мына жолго эле бир кой берелиби, а? Эмнени көрөйүн же. Көрүңчү. Токтоштору жакшыбы? Ай, машалла, мына кетти. 3 жашка бул эме, достор, өтө эле чоңдук кылат да. Бою 1,65 плюс. Озу жеңил. Кыскасы, тарбиясын аябай эле келтириптир. Жакшы экен. Озу жеңил. Tamam, Россиядан келген. Аха. Азыр келсе баасын алып берейин. Анан калганыны телефондон келип, сүйлөшүп келишесиздер, достор. Азыр бунун баасын канчага коет болду экен? Мага да кызык болуп атат. Буркан ака, бу баасын канчага коесуздар? Баасы ушу 250 кеми бар. 250 кеми бар. Ай, машалла. Мына. Арзан чыкты мына. Бою 1,65, 3 жаш, дагы кайталайын.